Медер Сапарбаев 29 жашта. Ал Жалал Абад областына караштуу Созак районунун Октябрьский айылынын колуну. Эл сыяктуу эле чет жерде мигрант болуп, бүтүн жердин ысыгына, суугуна урунуп, кыйналып жүргөн мекендештердин оор тагдырын көрүп, эмне үчүн өзгөрсөк болбойт деген ойго келет. 26 жаштагы демилгечил, патриот жигит Медер Сапарбаев өзү сыяктуу мекенчил, кайрымдуу инсандарды колдоого чакырып, Кыргызстандагы жардамга муктаж инсандарга моралдык жана материалдык колдоо көрсөтүүнү баштайт. Акырындык менен өтө муктаж үй-бүлөлөргө жана мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарга баш пааник менен камсыз кылууга өтөт. 2017 бир үйдө 5 мүмкүнчүлүгү чектелген инсан жашаган Хидировдордун үй-бүлөсүнө 3 бөлмөлүү үй салып берет. Албетте анын айылдаштары жана берешен инсандардын колдоосу менен. Бул иш жаш активисттин орундалган алгачкы тилеги эле. Медер Сапарбаев 2018 жылдын башында бир топ демилгелерге бай жаш активист гана болсо, ошол жылдын 10 августунда меримдүү, кайрымдуу инсандардын колдоосуна ээ болгон Ак ниет аманат кайрымдуулук фондун түзүп, аны мыйзамдуу түрдө жетектеп калды. Көп түкүрсө көл болот демекчи, мекендештердин тыйындап салган акчаларын чогултуп отуруп, 2018 жылдын 19 августунда Ош областына караштуу Өзгөн районунун Большевик айылында 6 баласы менен кароосуз калган гаражда жашап келе жаткан жалгыз бой эне Айганыш Ботобаевага 3 бөлмөлүү батирдин ачкычын тапшырды. Андан көп узабай, тагдыры көпчүлүктү ыйлаткан Нуркамиловдордун үй-бүлөсүнө эбегейсиз чоң колдоо көрсөтө алды. 2018 жылдын майында көздүн ордуна шишик менен төрөлгөн Асилбек уулу Табарактын жүрөгүнө операция жасатуусуна өз салымын кошсо, ошол эле жылдын 19 октябрында Нуркамиловдордун үй-бүлөсү жаңы заманбап үлгүдөгү 3 бөлмөлүү ак өргөлүү болушту. Микрофон сунайт. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Анткени жазылып турганда бул жерде Ак ниет аманаттык коомдук кайрымдуулук фонду урматтуу бир тууганым, пайгамбарыбыз алейхисаламдын бир сөзү бар: "Аддалу алал хайри кафаилихи", жакшылык ишке далалат кылып, ошол жакшылык адамдардын башын кошуп, адамдарга себепчи болуп берген адам ошол иштин өзүн кылганга барабар тете деген сөз, урматтуу бир туугандар. Колундагы Асилбек таксырдын тасписинен улам мен айтып атам, бул үй жөн эле үй эмес, балким бул үй ошол, урматтуу бир туугандар, мечит катарында кызмат кылар экен. Ошол жерде намаз окулат экен, орозо кармалат экен, Кудайдын сөзү айтылат экен. Демек, урматтуу бир тууганым, үй алып берип аткан, ошого себеп болуп аткан, азыр аты айтылып айтылбаган бардык бир туугандарыбыздын бардык иншалла өздөрүнө бул дүйнөдө Асилбек мырзага бир туугандарына балдарын үй алып берип аткан болсо, акыретте өздөрүнө бейиштен үйдү алганга тете иш кылышкан болуп эсептелет. Кудай таалам жакшылык берсин. Үй берип койгон инсандар, демек алар Фирдаус Наим бейишинин төрүндөгү эң урматталган конокторбу. Мен Нурбек инемди, Медербек инемди бир туугандары менен, ата энеси менен ошол Фирдаустун төрүндө Аллахтын эң улук сүймөнчүлүктүү пенделери деп бүгүн көрүп турат. Биринчиден бардыгыбыз жараткан Аллах субхана тағалага алкыш макталар болсун. Жана ушул күндү адамгерчиликке бар сенеткен пайгамбарыбыз алейхисаламга саламаттар болсун. Ар биристен өзүнүн жакшылыгы, жамандыгы, ортосу, оору, жеңили ар биринин өзүнүн бир унутулуш мезгили болот экен. Мен тилгөн күндөн баштап бүгүн тааныганга чейин инсандар жанымда. Менден бактылуу киши жок. Үй тапшыруу аземине устазыбыз Чубагажы Жалилов, жогорку кеңештин депутаттары жана бир топ чыгармачыл инсандар ошондой эле жакшылыгын тең бөлүшүүгө камынган жумурай журт катышып, чын жүрөгүнүн каалоо тилектерин айтышып, баталарын беришти.
Ушул эле жылы Ысык Көл областында да социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөгө 3 бөлмөлүү үй салынып берилип, бүгүнкү күндө жашап жатышат. Ал эми 2019 жылы Базар Коргон районунда бир үй, Ачы жергесинде жана Кашкатерек айылдарында 3 бөлмөлүү ак өргөлөр салынып, муктаж үй бүлөлөргө өткөрүлүп берилген. Колум тоңуз өчпөсүн апа, сиз бир эле маркум Эмилдин эмес, эми жалпы бул кыздардын апасы болдуңуз. Аллах таалам сизди ушул эне деген бактуу атыңызды эч качан кем кылбасын. Аллахым сиздин таманыңызга бейиш жайгаштырсын. Абдан сонун сөз болду, бир кол чаап коюңуздар. Ыймандын жолунда баскан, кайрымдуулук иштерди баштаган, мына ушундай аманатка кыянат кылбаган кыргыздын кыран кыз келиндеринин, мырзаларынын, жаштарынын апасы болдуңуз. Ардактуу энеңизге бир кол чаап коюңуздар. Апабызды көргөндө Кудай буйруса ушул күндү эстейбиз. Баарыбыз жакшылык күнгө коштойбуз. Кана эмесе келиңиздер. Konuşlarca baktınız elim olasın. Kana. Ohoy, zinca, ağırgılı oldu. Koçalar, buna. En sonu zinca. Baktığı palavuz. İyi canım dese. Evet, zincanım. Koçalar. Buna şunday baktığınız olun. Alapozda yok olsun. Ekenizde canazlık olmasın. Yaratkanın alapolu ekenizde olmasın. Atenene, Kuday talam perzent dardım eden sınavasın. Hiç kaysı balanı, Allah talam. Atenesi çok ayıtmasın. Koçalar, konurdu bir yıkıdı. Baktığı bana. Ынтымак бекем болсун, дайыма элибиз жардамын үзбөгөн болсун, бирди берген болсоңуздар. Мен ишенем, эртең сиздерге сөзсүз кайтарат бул инсандар. Бул инсандар кайтарбаган болсо, Аллах таалам кандайдыр бир жолдору менен сиздерге сөзсүз. Жалпысынан Ак ниет аманат кайрымдуулук фонду тарабынан 7 үй салынып, 7 бүлө бактылуу турмуш кечирип жатышат. 'Ал эми ушул күндөрдө өзгөчө ниет идеялар менен 9 социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө ылайыкташтырылган 2 кабаттуу комплекс курулуп жатат. Комплекс өзүнүн тигүү цехин камтып, ал жерде жашоочулары жумуш менен камсыз болушат. Жараткандын колдоосу менен аталган комплексти куруу иштери 2020-жылдын орто ченинде бүтүрүү пландалууда. 2018 жылдын август айында Кыргызстандын аймагында алгачкылардан болуп, Ак ниет аманат кайрымдуулук фонду калк арасында орчундуу маселе жараткан боор ооруларына терең көңүл бөлүп, бейтаптарды Индияга жиберүүнү баштады. Биринчилерден болуп, Алай районунун 23 жаштагы тургуну 3 жылдан бери боордун сыроосунан жабыркап келе жаткан Мээргүл Анарбек кызын эл алдына алып чыкты. Мекендештер салган каражаттардан сырткары өлкөбүздүн бир нече аймактарында Мээргүл жаша аттуу марафон өткөрүп, бир топ кыйынчылыктарга карабастан операцияга керектелүүчү акча каражатын чогулта алды. Ошол эле мезгилде Баткен шаарынын тургуну Садыкжан уулу Миланды элдин алдына алып чыгып, ага марафон, кайрымдуулук концерттерди өткөрүүгө көмөктөшүп, керектүү каражаттарды чогултуу мүмкүн болду.
Алгач Индиянын Дели шаарына бейтаптардан Миланды жиберип, артынан көп узабай өзү Мергүлдү алып жолго чыкты. Анын максаты бейтаптардын оор күнүндө жанында жүрүү, акча каражатын максаттуу пайдалануусуна баш көз болуу жана эң негизгиси Индия дарыгерлери менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү эле. Ал аралыкта эки бейтапка тең ийгиликтүү операция жасалып, алардын туруктуу абалын көргөн соң 7 күндүк иш сапарынан кийин фонд жетекчиси мекенине кайтып келди. Жана да убадалагандай эле Индиядагы эң тажрыйбалуу дарыгерлердин бири болгон гепатолог, трансплантолог Вивек Видишти Кыргызстанга чакырды. 16 жылдан ашык тажрыйбасы бар мыкты дарыгер бейтаптарды акысыз көрүү жүргүзүп, консультация берди. Андан көп өтпөй 20 ноябрь күнү Индиядагы Макс клиникасынын дарыгерлери нейрохирург Амитаб Гоэль, бөйрөк ооруларын караган трансплантолог Шайлендра Кумар, костный мозг боюнча дарыгер Викас Дуа Кыргызстанга келип, Ош, Жалабад, Бишкек шаарларында бейтаптардын суроолоруна жооп берип, акысыз көрүү жүргүзүштү. Албетте, бул да болсо мыкты жетишкендик эмеспи. Фонд жетекчиси Медер Сапарбаев жалпысынан Индия шаарына 5 рет барып келди. Экинчи жолку сапарында аплазия дартына чалдыккан 2 жаштагы татынайымды боорун алмаштырууга муктаж болгон Элеманды, ошондой эле 47 жаштагы Кубаныч Карабалаевди алып барып, Делинин Фортис клиникасына жаткырып, баарынын ийгиликтүү дарыланып жатканына күбө боло алды. Убакыт учкан куш сыяктуу, билинип билинбестен зуулдап убакыт өтүп, Нуркамиловдордун үй бүлөсүн эл тааныганына дагы 2 жылга чукулдап калган мезгил болуптур. Бул убакыттын ичинде Медербек Сапарбаев Табарактын үй бүлөсүнүн абалын сурап, кабар алып турду. Буйруса Табарактагы 2 жашка толуп, жакшы салмак кошуп, чоң жигит болуп калган учуру. Ал эми ата-энесинин бир эле чоң арзуусу бар. Күндөн күнгө чоңоюп, баланын тынчын алып жаткан көздүн шишигин дарылатуу. Акниет Аманат кайрымдуулук фондунун жетекчиси Медербек Сапарбаев өзү Кыргызстанга чакырган индиялык дарыгерлер менен кеңешип олтуруп, Табарактын көзүн Дели шаарындагы ооруканалардын биринде дарылатмай болушту. Жараткандан ак жол тилеп, Медер мырза 5 бейтапты алып 4 январь күнү Индия өлкөсүнө учуп кетти. Самолет Дели шаарына келип конор замат Макс клиникасынын дарыгерлери аэропорттун дал өзүнүн жылуу атмосфера, мыкты маанай менен тосуп алышты. Бирок бейтаптардын баары Фортис больницасына жаткырылды. 5 бейтаптын 3-өө жаш наристелер. Алардын бири өткөн жылы аплазия дарты менен Индияга барып, операциясыз айыгып келген 3 жаштагы татынайым. Дарыгерлердин корутундусу боюнча, эми 12 жашка чыкканга чейин жыл сайын Индияга барып анализ тапшырып, дарыгерлердин көзөмөлүнөн өтүп туруусу керек. Бул иретте тапшырган анализдери жакшы чыгып, кубанып турган мезгили. Ал эми экинчи бейтап Алай районунун кичинекей тургуну 2 жаштагы Алихан. Алиханда дал ушул татынайым кабылган аплазия дартынан жапа чегип келген. Жараткандын буйругу менен анализдери жакшы чыгып, операциясыз дарылоо мүмкүнчүлүгү жаралды. Бүгүнкү учурда дарыланып жатат. Үчүнчү бейтап албетте Асылбек уулу Табарак. Барган күндөн тарта бир нече анализдер тапшырылды. Жыйынтыгында 2 көзүнө 2 бөлөк операция жасалары маалым болду. Анткени узакка созулган 2 көзүнүн операциясын бир учурда жаш наристенин жүрөгү көтөрө алмак эмес. Алгач сол көзүнө операция 13 январь күнү жасалып, көз шишигинен кан аралашкан суу алынып, ийгиликтүү жыйынтыкталды. Ал эми экинчи көзүнүн операциясы 22 январь күнү жасалып, ал көзүнөн эт өсүмтөсү алынды. Мына ошентип кайрымдуу инсандардын колдоосу менен Табарак төрөлгөндөн бери азап тартып, күндөн күнгө чоңоюп келе жаткан 2 көздүн шишигинен арылды. Көрүү мүмкүнчүлүгү гана жок болбосо, эми Табарактагы кадимки эле наристелердин катарында уктап калды. Албетте операция учурундагы толкундоолорду сөз менен айтып жеткирүү кыйын. Асылбек мырзанын, Жазгүл айымдын ыйлаганын көрүп, Медер мырза дагы жөн карап тура алган жок. Ооба, бул чоң кубаныч. Бүткүл кыргыз элибиздин кубанычы. Боорукер элибиздин дубасы кабыл болуп, бир наристенин жаңы жашоого кадам таштаган күнү.
Бейтаптардын дарылануу учурундагы убакытты текке кетирбестен Медербек Сапарбаев неврологиялык, онкологиялык, костный мозг жана башка бир нече ооруларга кабылган мекендештерге операция жасатууну, дарылатууну финансылык жактан жеңилдетүү үчүн бир нече ооруканалар менен келишим түзүүгө дагы жетишти. Алардын ичинде Индия өлкөсү боюнча ракты изилдеп, өзү дарылоочу 2 гана аппарат болсо, анын бири жайгашкан Макс больницасы менен түзүлгөн келишим болду. Бул да болсо мекендештер үчүн сонун жеңилдик болмокчу. Дели шаарынын өзүндө 8 филиалы бар заманбап, мыкты аппаратуралары менен камтылган Макс больницасынын жетекчиси жардамга муктаж инсандарды колдоп, ар убак жардам көрсөтүп келе жаткан Акниет Аманат кайрымдуулук фондунун жумушун баалап, ыраазычылыгын билдирди. Жана да фондду колдоп, эми Акниет Аманат кайрымдуулук фонду аркылуу келген ар бир оорулууну арзандатылган пакеттер менен кабыл алууну убадалап, келишим китепчесин тапшырды. Муну менен Индия өлкөсүнө болгон бул жолку сапар жемиштүү жыйынтыкталып, 1 ай 3 күнгө созулган дарылануудан кийин 2 жаштагы Алихандан башкасы баары Кыргызстанга карай жол алышты. Мындан сырткарыда ар түрдүү ооруларга чалдыккан мекендештерибизге акчалай жардамдарды көрсөтүп келет. Акниет Аманат кайрымдуулук фонду бир гана бейтаптарды дарылатуу жана үй салып берүү менен чектелбестен, башка ар түрдүү сооп иштерге кол урууда. Маселен, 2018-2019 окуу жылдарынын башында мектепке барууга шарты жок, кийим-кече жана окуу куралдарынан кыйналган балдарга мектеп формасын жана окуу куралдары менен камсыз кылып, бир нече наристе балдардын кубанычына теңдеш боло алды. Мына бүгүн биздин мектепке дагы ушундай муктаж үй бүлөлөр келип 3-4 күндөн бери күтүп атышты да, мен ушунчалык ушуларды карап туруп борум болуп атты да. Медер келеби экен, качан келет экен деп балдарын эшитип алып, анан аны сайын сүйүнөм, өзүм толкунданыпчы. Азамат, Медер ушундай муктаж үй бүлөлөргө бул бир гана эмеси дедим да, бир бурчу. Мындай нерседен канчаларды жасап атат Азамат деп өзүмчө эле сыймыктанып атам. Мынакей азырда канча адамдардын ата-энелери кошо келип, балдарына кийим алып, сүйүнүп толкунданып кетишти да. Бул эң чоң иш, сооп иш. 2017 жылдан тарта бүгүнкү күнгө чейин Ош, Жалал-Абад, Чүй, Талас областарындагы балдар жана карылар үйүнө бат-баттан барып, зыярат кылып, моралдык жана материалдык жактан колдоолорду көрсөтүп келүүдө. Мындан сырткары Жалал-Абад областына караштуу Октябрьский айылынын тургундары үчүн зарыл болгон аялдамаларды куруп берди. Мындан сырткары фонд аял затын сыйлоодо дагы кур эмес. 2019 жылдын 8 мартында аялдардын эл аралык күнүнө карата Өзгөн, Сузак, Базар-Коргон райондорунун баатыр энелеринин башын бириктирип, чай үстүндө сыйлоо марекесин өткөрдү. Баатыр энелердин сыйлуу күнүндө бир топ маданият кызматкерлери, чыгармачыл инсандар кызматта болушту. Эми бул саамалык жыл сайын өткөрүлүп турат. Кыргызстандын аймагындагы кайрымдуулук фонддордун ичинен эл ишенимин артынган Акниет Аманат кайрымдуулук фонду бүгүнкү күндө эң алдыңкы орунду ээлейт. Буюрса алдыңкы күндөрдө Акниет Аманат кайрымдуулук фондунун басып өткөн жолун, аткарган жумуштарын өзүнө камтыган документалдуу фильм жарыкка чыгуу алдында турат. Фонд тууралуу бардык суроолорго ошол жерден жооп таба аласыз. Эң башкысы бүгүнкү күндө боор, бөйрөк органдарын трансплантациялоо операцияларын Кыргызстанда жасалуусуна каттуу аракетин жумшоодо. Бул сунушту колдоп берүүсүн суранып, фонд жетекчиси Медербек Сапарбаев кайрылуу арызы менен канчалаган министр эл өкүлдөрүнө кирип, үнүн жеткирүү аракетинде. Акниет Аманат кайрымдуулук фонду эл үчүн жанын үрөп, ак кызмат кылып, беришен инсандар менен муктаж бүлөлөрдүн ортосунда көпүрө болууну уланта бермекчи.